Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, жыйынга катышып аткан өкмөт мүчөлөрү, мен сиздерге ушул 31 май үстүбүздөгү жылдын 31 майындагы Кадамжай районунун Чечме айылындагы болуп өткөн чек ара талаш маселеси боюнча кыскача маалымат берип коеюн дедим эле. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой 31 май күнү саат 12 чамасында Чечме айылындагы булакты тазалоо иштери жүрүп жатканда Өзбекстандын Сох районунан белгисиз адамдар келип, ошол жердеги биздин булакты тазалап аткан граждандарга таш ыргытуу менен ошол жерде коголаң иштерин баштады да. Ошол саат 12 жарымдан башталган учурдан баштап биз бул жакта чек ара маселеси боюнча жооптуу вице-премьер Адахан Акрам Камбаралиевич Мадумаров менен жергиликтүү бийлик Алгынбай Төралиевич менен айыл өкмөттүн жетекчиси айыл башчылары менен биргеликте саат сайын маалымат алып, ошол жерде кырдаалга, ошол жерде аксакалдарды, активисттерди уюштуруп, андай бир чоң тополоңго айланбаганга шарт түзүп, ошол жерде сүйлөшүү иштерин жүргүзүшүп атты да. Бул жерде эң негизгиси жана ок атышуу болуп, кишинин өмүрү кыйылбаганы ушул бизге кичине пайдалуу иш болду. Ошол убакта мына өзүңүздөр билесиздер, дем алыш күнү болчу. Биз эки тараптуу ар кандай аракеттер жасадык. Ошого болбостон мына понедельник 1 июнь күнү гана биздин биринчи вице-премьер Боронов Кубатай Ильичевич өзүнүн деңгээлде премьер-министр менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп, ошол жерине барып, ошол жерде өздөрүнүн сүйлөшүүлөрүн жүргүздү да. Ошол сүйлөшүү жүргүзүлүп аткан убакта Кубатбек Айылчевич жана Абдулла Арипов бул экөө Кадамжай жергесинде жолугушуу өткөрүп, андан кийинки экинчи этабыны жеринде барып, ошол жерде нейтралдык зонада жолугушуу өткөрүшкөн. Өткөргөндөн кийин биздин вице-премьерибиз келип биздин эл менен жолугушкан. Экинчи тарап Өзбек Республикасынын Сох районунун жашоочулары менен жолугушуп атканда, ошол жерде Абдулла Арипов 1-2-3 бизге баягы аткарылбай турган 1-2 ультиматумду түртүп, мына бүгүнкү күндө социалдык тармактарда таралып атат да. 2-3 күндөн бери Чечме айылынын тургундары, Бирлик айыл өкмөтүнүн тургундары, жалпы эле ошол Кадамжай эли тынчсызданып атат да. Ал жерде Абдулла Арипов Сох районунун жашоочуларын чогултуп алып, ал жерде чоң бир бутканын үстүнө чыгып алып айтып атат. Биз дейт, мына былтыр 30 августта Рыштан Сох жолунун коридоруну ачтык элек, 2 күн иштебей кайра жаап салды. Ошон үчүн Кыргыз өкмөтүнөн келген өкүл Өзбек Республикасынан кечирим сурады деп айтып атат да. Биз эмне үчүн кечирим сурашыбыз керек? Биз өзүбүздүн чек араны ачып жапканга кечирим сураганга милдеттүү эмеспиз да. Андан сыркары айтып атат. Ал Өзбек Кыргыз чек арасынын ортосунда Сох Рыштан жолуну тез аранын ичинде карап ачып бергенге сөз берди деп атат. Ал жерде биздин Рыштан же болбосо Фергана облусуга Сох району 80 километр баягы жакындыкты алып бизге ыңгайлуу шарт түзүп беребиз деди дейт. Андан кийин ошол жерде Өзбекстандын малына жайыт маселесин карап беребиз деп айтып атат. Эми бул чечилбей турган, бул эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн негизинде чечиле турган маселелер да. Мен ойлойм, Кубатбек Айылчевич дагы өзү келип ушул жерде трибунада жалпы депутаттардын алдыда, жалпы элдин алдыда ошол жерде ачык, айкын кандай сөз болгонун өз оозунан уксак жакшы болот эле. Себеби бүгүнкү күндө ошол жергиликтүү эл менен сүйлөшкөндө Кубатай Айылчевич айтып атат, биз бир гана мыйзамга таянып, эки тараптуу, эки паритеттик комиссиянын сүйлөшүүлөрүнүн, ошолордун жүргүзгөн ишинин негизинде гана чек араны ачууга милдеттүүбүз деп. Бул элдер ошол жерде туура түшүндү дагы, эгер ошол паритеттик комиссия келгенде жергиликтүү аксакалдарды, ошол жердеги активисттерди, ошол чек ара маселесин билген элдерди кошуп, паритеттик комиссиянын ишиге жардам бериңиздер деп суранды. Ошого ынанып, эл макул болуп, чек арадагы обстановка бүгүнкү күндө тынч абалга келди. Эми ошону Өзбек тарап башка мына Өзбек радио Азаттыктан дагы берип атат.
Мына мен 2-3 мага азыр сообщение келди, WhatsApp'tan da келип атат, Facebook'tan келип атат. Ушу туура эмес маалыматтарды жокко чыгаруу үчүн Кубатбек Айылчиевич мына жерге келип, өзү сүйлөшкөн адам катары кандай сөздөр болду, кандай чечимдер кабыл алынды, эмне негизде ушул сүйлөшүүлөр кантип жол менен чечилет, ошону ачык айкын айтып берсе жакшы болот эле. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда.